Баргыла, үйүңөргө барып, ата энеңерге жардам бергиле. Кыздар, футбол ойнобойт. Үйүңөрдү сүпүргүлө. Кыздар ойнобойт. Үйүңөрдү сүпүргүлө. Үйүңөрдү сүпүргүлө. Баргыла, иштеп койсуңар, кыздар футбол ойнобойт. Кыздар, эмнеге капа болуп келе жатасыңар? Эжей, биз кыздар менен футбол ойногону келдик эле, балдар кыздарды үйдө иш кылат деп киргизбей коюшту. Футбол ойногонго кыздардын укугу жокпу? Жок, кыздар дагы балдардай эле футбол ойногонго тең укуктуу. Жүргүлө, балдар менен сүйлөшүп, чогуу ойнойбуз. Биз Кыргызстанда жашайбыз. Кыргызстандагы ар бир атуу тең укуктуу, ошонун ичинде кыздар дагы, балдар дагы тең укуктуу. Кыздардын дагы ушундай жерлерге келип ойногонго укугу бар. Ошондуктан ынтымакта болуп, дайыма чогуу ойнойлу, макулбу?